Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясында жашап жаткан биздин мекендештерге кайрылуу. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун Россия Федерациясынын президенти Владимир Путинге кайрылуусунун негизинде Россиянын аймагында мыйзамсыз жашап жаткан чет элдиктер, анын ичинен Кыргыз Республикасынын жарандарына ушул жылдын сентябрь айына чейин өзлөрүнүн укуктук абалын тууралап алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Анын негизинде биздин Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы жашап жаткан кандайдыр бир себептер менен мыйзамсыз жүргөн жарандарыбызга сентябрь айына чейин территориалдык миграция бөлүмдөрүнө барып, Москва жана Москва облусунда жашаган жарандарыбыз Сахарова көп функционалдуу миграциялык борборуна барып, тиешелүү документтерди көрсөтүп, өзлөрүнүн мыйзамдык абалын тууралап алууга чакырабыз. Анын үчүн төмөнкү шарттарга жооп берүүгө тийиш. Биринчиси, мамлекеттик дактилоскопиялык каттоодон жана сүрөткө тартылуудан өтүү, медициналык кароодон өтүү, Россия Федерациясынын мыйзамдары менен белгиленген милдеттүү төлөмдөр боюнча карыздары болбошу керек. Анан эң негизги документ өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бул эмгек келишими. Эмгек келишиминин негизинде ошол эмгек келишиминин мөөнөтүнө жашаган жериңиздерге миграциялык каттоодон турууга милдеттүү. Бул мөөнөт мындан ары узартылбайт. 10 сентябрга чейин ким укуктук абалын жөндөп албаса, Россиянын аймагынан милдеттүү түрдө мажбурлап чыгарылып, андан кийин Россиянын аймагына кирүүгө тыюу салынуу коркунучу бар. Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлиги Россия Федерациясындагы мекендештерди сентябрь айын күтпөстөн азыртадан тиешелүү документиңиздерди миграциялык борборлорго алып барып, өзүңүздөрдүн укуктук абалыңыздарды тууралап алууга дагы бир ирет чакырат.